Жамалың айдай жайнаган, жаныңдан чыкпай айланам. Коштошуп азыр чыксам да, жолуккум келет кайрадан. Коштошуп азыр чыксам да, о, жолуккум келет кайрадан. Жылмайып күлүп койгонуң, жаныма медер болгонуң. Күлсөң да нечен жылмайып, күлкүңө эч бир тойбодум. Күлсөң да нечен жылмайып, о, күлкүңө эч бир тойбодум. Сөзүмдөн такыр чанбадым, сөзүңө эч бир канбадым. Сүйлөгөн сайын кайрадан сүйлөсө деймин жал жалып. Сүйлөгөн сайын кайрадан, о, сүйлөсө деймин жал жалып. Ай сайын эмес, күн сайын, күз сайын, жаңы жай сайын караган жодур көзүңдү карагым келет ар дайым. Караган жодур көзүңдү, о, карагым келет аң сайын. Мен сен үчүн жанды кыйнадым, көз жашымды такыр тыйбадым. Уксаң болот айтар сөзүмдү, о, жүрөк менен сүйгөнүн агым. Уксаң болот айтар сөзүмдү, о, жүрөк менен сүйгөнүн агым. Ичке салдың чокту жалынды, күйгүздүң го жүрөк канымды. Асыл кечим билсең болот сен, о, кыйындыкта калган менин алымды. Асыл кечим билсең болот сен, о, кыйындыкта калган менин алымды. Сүйүү үчүн сага берилгем, суусу чөлдө калган балык мен. Сүйгөнүмдү такыр билбедиң, о, катып калган кара таш белем. Сүйгөнүмдү такыр билбедиң, о, катып калган кара таш белем. Бассам турсам оюмдасың сен, уктасам да түшүмдөсүң сен. Бир сен үчүн каткан жүрөктү, о, башкаларга кантип берем мен? Бир сен үчүн каткан жүрөктү, о, башкаларга кантип берем мен? Ырама. Эмесе, туугандар, нообат келгенде нообатты али улакка берген, улакты алгандан кийин бербейсиң бирөөгө. Азыр муну өткөрсө, мына манагы сайрайт, ого дагы тийгисе, дагы нообат кетет. Ошон үчүн биздин памирдик каратигиндик кыргыздардын ырларынан Мачай Айшата, башка мына Тейшебай Айшата саргойчу, ошолордон эмесе бир эки мына өзүбүздүн каратигин формасындагы ырдап берейин. Макулбу? Давай, давай. Эмесе мына жашыңыздардын өткөндүгү үчүн мына жаш маалды эстеп өткөргөндү ырдап берейин эмесе. Эй, ойно бир бала жаш чагым, Ойго бир түштү баштагым, көзүмө киши көрүнбөй, көйрөңдөнүп басканым. Эми билдим жашымдын эңкейип белден ашканын. Барчында эргип теминген балалык сени таштадым. Калгандарга нускучун карылык деп жазганмын. Калем алып жазайын, казалдын кенин ачайын, ичимдеги өнөрдү жалпы журтка чачайын. Жазсам, термем куралсын, жаштар окуп кубансын. Орунду болсо жазганым, уккандар болсо кубансын. Көкүрөктө дардымды көпчүлүккө чыгарсын. Көнүгө жагып уккандар көп жаша деп угарсың. Сайра бер, тилим аманда, ырчылыкка туугансың. Таап таалыбас табына келген будан соң жоргону минген азамат жолго бир кандай салбасын. Жорголугу чын болсо, жоругунан танбасын. Жаман жорго экен деп жаштар бир минсе чамбасын. Жакшы ат болсо мингениң, жарышканда калбасын. Чайың жокто үйүңө жакын бир кишиң барбасын. Жолоочу барсаң алыска, атыңды уру албасын. Өлүм чиркин түгөтөт өзгөчө жандын аргасын. Чогулушту көргөндө чоюлбастан жорголойм. Көпчүлүк жакшы көрсүн деп көмөкөйүм оңдолойм. Барбы мендей ырчы деп башкырчыны кордобойм. Өзүм чыкпас болгон соң күлүктүн жолун торгобойм. Сыр айтпаган кишини сырыңды айт деп зордобойм. Жазгын бир калем токтолбой, жазганыңды ким билсин? Жатып алсаң козголбой, этине келсе эпкиндеп элирип сайрайт боз жоргой. Жигит болсоң бекем бол, чириген талдай бош болбой. Ар ким үйүр сүйгөнгө жакын бир болот кошконгой. Кошуң болсо кармашат кой талашкан кочкордой. Эси жок киши желпинет, ичкиликке токтолбой деген экен. Анан эми бул карылыктан, эми күйдүн пыштымдан биз хам жаш болгонбуз да, канча кыздардын башын кат жазып жүрүп акмак кылганбыз. Ошол ырлардан энди бул. Эй, айтайын десең айтайын, хаммасыны таштайын, ашыклык сөздөн баштайын. Ашыклыктын жолуга аманат жанды каштайын. Кат жазамын сиз үчүн, кайрыла жүрүң биз үчүн. Убара болдум сиз үчүн, ох, убада бериң биз үчүн. Ыргал, ыргал, ыргалжан, көз таанышым буракжан. Ыргалжан кыздын шайыры, ак бетиңден өптүрсөң, аманат жандын хайыры. Тоту куштай сыланган боюң таза акыргал, боюң таза акыргал. Буркурап жыттап жыттанган, койнуң бир жыттуу акыргал. Алма гүлдөйт багыңда, ала албай өлөт шекилди, аркаңда сенин дагыңда. Жигде гүлдөйт багыңда, жигит ала өлөт шекилдим, ох, жыттабай сенин дагыңда. Өрүк гүлдөйт багыңда, өксүп бир калат шекилдим, ох, өппөй бир сенин дагыңда. Ак кудуктан суу алган алаша боюң буралган, көк кудуктан суу алган көзүңдөн ашыр уялган. Көзүң бир пышкан карагат, күйүп бир жаным баратат. Көрбөгөнгө көп болду, жүрдүңбү жарым саламат? Өзүңүз кыздын саркари, өзүңүз менен бир жүрсөм, өзгөнүн жоктур даркары. Күкүктүн тошун эшитпей гүл чайпалы ачылбайт, күйгөндөн тошум басылбайт. Калем каштуу бото көз, сайып жамал ширин сөз. Таразы боюң тартылат, такымга чачың артылат. Койнуңузду көтөрсөм, коктунун гүлү жыттанат, койнуңа ашыр суктанат. Ак боз атка токунсам, сен тейлигим болсоңчу, ак упа бетке коюнсаң, мен эндигиң болсомчу. Көк боз атка токунсам, сен тейлигим болсоңчу, көркөм бир бетке коюнсаң, мен эндигиң болсомчу. Аргый, аргый жүгүргөн аргымак болсо мингеним, астырттан карап сүйлөгөн кыз бозой болсо сүйгөнүм, күрпөң, күрпөң жүгүргөн күлүк ат болсо мингеним, күлүмсүрөп сүйлөгөн кыз бозой болсо сүйгөнүм. Качанда калат арманым? Ай тийген тескей боз болот, алтынды соксоң муз болот. Айда бир чачын тараган, айнекке жүзүң караган, алтын бир көкүл кыз болот. Алтын бир көкүл кыз менен акылдуу ашыр дос болот, акылдуу ашыр дос менен акмак жигит кас болот. Күн тийген тескей боз болот, күмүштү соксоң муз болот. Күндө бир чачын тараган, күзгүгө жүзүң караган, күмүш бир көкүл кыз болот. Күмүш бир көкүл кыз менен күйөрман ашыр дос болот, күйөрман ашыр дос менен көсөр жигит кас болот. Ай тийген тескей кумарча, алтындан соккон тумарча, ашык бир болуп жете албай, ох, азабың тарттым бир канча деген экен. Анан эми дагы бул жерде биздин алайчы туугандарыбыз отурат. Эми алайга эми бир өтүп келели да, анан күйдүм пыштым алайдан кыздар бар эле. Мына жигиттерди ошонун эсебинен тааныйбыз да, ошол кыздарга жазган ырлардан ырдап берейин эмесе. Эй, алайдан чыктың алайлап, ак бетиңди калайлап, темир дабыр калайдан, ок тең тушту таптым алайдан. Коргошун нур калайдан, ок козголуп чыктың алайдан. Ноозаным, сиздин жериңиз Даробуттун бер жагы, жар башынын ар жагы. Кара кыя, кескен таш, кара шыбак маңдайлаш, кел ойнойлу калем каш. Бактан алма таштаймын, ал колуңа, ноозаным, ашыклыктан ырдаймын, ал мойнуңа, ноозаным. Сап учкан сарынжы сабыны бузбай санайын, сап кыздардын ичинде, ох, ноозаның барбы, карайын. Топтоп учкан сарынжы тобуну бузбай санайын, топ кыздардын ичинде ноозаның барбы, карайын. Абдестеңиз бар экен колуңузда, ноозаным, ашкере ырдап туруппун жолуңузда, ноозаным. Кумганыңыз бар экен колуңузда, ноозаным, кусадар болуп жүрүппүн жолуңузда, ноозаным. Алиптин башы сартта бар, али дуба катта бар, азалдан бери кыргызда, ноозаным, сиздей датка бар. Алайдын жолун аттаймын, ноозаным, алыс калсаңыз, аргымак минип каттаймын. Аргымак минип жетпесем, бир ноозаным калды деп атама кантип даттаймын? Күнгөйдүн жолун аттаймын, күйкө көз ноозан калды деп күйүтүн кимге даттаймын? Жолдо жүргөн жоргатым жоругу малга окшобойт, кара кашка унаным капталдын отун оттобойт, калыңын берип алганым, о, кара салайчыга окшобойт дейт. Енді Матаевичтардың арбайы разы болуп жатсын, Матаевичтардын ырлардан. Угуп тургула, тыңшап, анан эй, телефонуңарды. Кылтыкты сырлоо көрсөткөн ичиндеги оғдары, байды катта сүйлөткөн коробунда койлары, кудайым сүйгөн банданын ынтымак болот балдары. Анды жаналай көп каттап соодагери табат пайданы, ала соодагер табат пайданы, акундар оройт салланы, аксакал алат калланы, кара жерден жасаган камсы темген банданы. Асман менен ай жүрөт, азан менен таң жүрөт, акырет жерде пул сүрөт, өлүм келбей оного оокатымды эл жүрөт. Өзүм элдин жаманы, айтып берем маманы, шаардын болот шарбаты, жакшынын болот савлаты, берген менен түгөбөйт кудайымдын давлаты. Жан пулдун кыйматы, жаңы өлгөндүн зыйнаты, өлгөндөр болсун жаннаты, пайы таарат пак болмок, пайгамбарым үмматы, бала да чандан көп дешет, эненин кылган кызматы, уул үйлөп кыз бермек, бул дүйнөнүн урматы, жалган айтсам жан күйөт, Асан Үсөн уулду, Кудайым берген эр сүйөт, жагоонун болот парчасы, мачиттин болот дарчасы, каламдын болот сиясы, карарган тоонун боорунда каткан малды семирткен кара бир жердин диясы, акылдуу чечен адамдын толо бир болот миясы, тоо ташты жасаган ак Кудайымдын кудурети, үркөр токой ай менен, желенин көркү тай менен, ат жүгүрөт пай менен, алайдын кышы кар менен, кушту учурган пар болот, эрди учурган зор болот, кулун өсүп ат болот, тайлак өсүп нар болот. Кош келипсиңер. Бир пиала чай бериш ар кимдин колунан келет. Значит, рахмат. Ушунчалык элдин башын бириктирип, Ашурбек менен бирге ачып коюңуз. Таза абага, азыр мына айткандай, дарыянын боюнда, тоодо, таза абада алып келип, бир пиала чай берип отурасыңар. Бул миллион, миллион, миллиард сомго өнүкөбүз. Эсен болгула, эка, аман болгула, максат муратыңарга жеттик. Дагы да мындан буякка колуңан келсе, бүт элге жардам кылгын, сен жардамыңды көргөн адамдар баардыгы кайсы жерде болсо, фаланчы жамшаарчы деп биз ошого орусчада айтканда гордиться кылабыз. Эсен болгула, балдарың менен неберелүү, чеберелүү болуп, неберелериңди, чеберелериңди көрсүн, эсен аман. Рахмат, рахмат. Бул жаңы Ашырбек ағанын бир сөзү бар да, Жергеталдын каймактары деп. Мен айтат элем, ушу Жергеталдын каймактары топтолуп отурасыздар да. Ушул биздин башыбызды бириктирген жүз Зайнидин укабызга мен төбөм көккө жетип отурат да. Ушундай берешен, ушундай алгыр, ушундай узакка куругун таштаган жигиттерибиз көп болсун демекчи. Бул бериш да оңой эмес. Бул садака чыгарыш да оңой эмес. Бирок ушул биздин баарыбызды топтоштуруп, жана бир туугандай кылып, мына канча жыл, 30 жыл көрбөгөн адамдар менен бүгүн көрүп отурам. Бул бир ынтымактыктын бирлиги. Ошондуктан Зайнидин укам аман болгун, тынч болгун, дайыма жүзүңдөн жылмаюу кетпей, үй бүлөң менен бактылуу жашагын, аманчылыкта болгун, элдин жүгүнө тартып келгенсиң, мындан ары тартышыңды биз Алладан тилейбиз. Ушундай эч кандай немеңден кайтпай, дайыма алгылыктуу иштерди кылып жүрө бергиле. Балдар 5 минут. Дилдар Газиматов, кош келипсиздер. Экинчиден, ушул жерде отургандар баардыгыңыздар менин тубаларым. Үчүнчүдөн, эми айтаттар го, сөз бар: атаң өлсө өлсүн, атаң тандаганда өлбөсүн. Ушул жерде баардыгыңыздар менин аталарым, атамды, туугандарымды баардыгын көргөн, тааныган, билген кишилерсиздер. Биз мына аксакалдар менен отуруп, бир Кудай өзүбүзгө, бир боюбузга келсин, аксакалдарга бир капыл жерге барып чай берели. Сезон, кымыздын сезону экен. Кымыз ичип, баарлашып, бир дидарлашып, көрүшүп отуралы деген максатта ушул бүгүнкү күндү уюштурдук. Бүгүнкү күндүн аркасында эч кандай ондой мындай бир эмеси, сөзү жок. Саясат жок. Саясаты же бир бала, эч нерсеси жок. Биринчиден, садака. Садака. Экинчиден, сиздер менен мына кечеги мына мааракелер, өтө иштер болуп жатат, көрүшүп жатабыз. Аксакалдарыбыз төрттө эсептелген. Анан биз сиздерди сыйлабай, сиздердин батаны албай не кылабыз? Ана ошол максатта мына кош келипсиздер. Бүгүн шер жазып, баарлашып, бакылдашып отуруңуздар. Бүгүн эс алыңыздар. Качан не болот экен, кандай болот экен дебеңиздер. Кара намашамга чейин 3 убак, 5 убак тамак бар. Ысык тамак диетасы менен бар. Анан ким дагы план кылса, бүгүн калабыз десе, палатка, эки портер, көрпө төшөк бар. Ана ошон үчүн бүгүн эс алыңыздар. Анан келечек мына бизге окшогон жаштарга насаатыңыздарды айтып коюңуздар. Ушу сиздерди сыйлаганга, чай куйганга жарайлы, башка эч кеп жок. Кош келипсиздер. Биз Жергетал бир райондун адамдарыбыз. Анан насип экен, ушул жердин тузу сатып, башка кылып көчүп келип, ушул жерде мына алдыбызга 30 жыл болсо, аркабызга 1-2 жыл болгондур. Эми келип жатат, утуруп келип жатат. Ушунда келип, мына ватан кылып Кыргызстанды, ушул жерде жашап атабыз. Биринчиден, Кыргызстан мамлекетинин мазарларына айланайын, элиге айланайын. Ушундай мына ушул жерде, мына тынччылыкта, мынандай жерлерде жашап, мына бизге ham насип болсун келип ушул жерде. Мына биздин үкөлөрүбүз ушундайган максат кылып, бүгүн кече бир мааракада отуруп, ушу оюда экен, мисалы, Зайнин үкөбүз. Ушу Жергеталдан ham ушундайган жаштар чыксын, мына балдар. Биз эми мына аксакалдар каарыдык. Аш аксакалыбыз, иш аксакалы силер болосуңар келечекте. Колуңардан келсе, ушу Жергетал элини ынтымак болуп, бириңди бириң сыйлап, урмат сый кылып, той мааракеңе чакырып эле ушундай жакшылык иштерди баштарды бириктиреткен ham адамдар керек. А мен Зайнедин да ишкан болот бир жагы, мына үкөм Аким менен тең туш дос болуп жүрөттөр. Экинчиден, о тагай агайыбыз, жаңы агай атасы Эргеш аба агай болуп иштеп жүрдү. Мына көрүнүктүү адамдардын уруктары болуп эсептелет булар. Биздин Жергеталда ар бир кулакта молдосу менен, устасы менен, жаңы башка бир алып чабандазы менен, бир жакшы ырчысы менен таанылат адамдар. Ар бир айылда төрттөн, бештен эле адам болот же бир чай берген адам менен таанылат. Хаммасы ол эл боло берет, көпчүлүк о койгошо жүрө берет аркада. Жаңыдагы ар бир элдин өзүнүн аксакалы, ушундай номдор адамдары болот. Ошол номдор адамдардын бирөөү шунун атасы Тагаевдер. Мына мисалы, ушул жерге келип, мына ушу бала мына жаман болгон жок. Мен келгениме 29 жыл болду. Ушул баланы көрүп жүрөм, адресиде бир жаман сөздү биз укканыбыз жок. Мына ушул жерде ном алып, башка ушу туугандар менен тил таап, сөз таап иштеп келе жатат. Ишиңе раваж берсин, Кубат, өмүрүңө барака берсин, Кубат. Алганың менен кошо карып, кошо арыгын, тең карып, тең арыгын. Тууган уруң менен, ата журтуң менен, бала чакаларың менен, келин кечегиң менен небере чеберелүү болуп, бактап шактап, үйлөрүңдө тойлор болсун, жакшылыктар болсун. Кандай максат талабың болсо, Алла Таала максат талабыңды берсин. Гафлет өлүм, жаш өлүмдөн Алла Таалам өзү асырасын. Дүйнөдө болуп жаткан мына бул коронавирус апаттардан Алла Таалам биздин элибизди, эл ичи тууган, мына ватаныбызда жашаган, Кыргызстан мамлекетинде жашаган элдерди Алла Таалам өзү асырасын. Илайым, оорубагыла, сыркабагыла. Кыргызстан мамлекетиге тынччылыкты берсин, аманчылыкты берсин, токчулукту берсин. Кыргызстан мамлекетте жашаган көп улуттуу элдердин бейпилдиги болсун, илайым. Эч качан жаман, мына ушундай ынтымакчылыкты ортодон жоготпоңуздар. Той мааракаңыздар болсо, чакырыңыздар, баралы. Бир адам өзү менен адам болбойт. Адам ошол куш канаты менен учуп, куйругу менен конот дейт. Биз агар куш болсо, сиздер канатыбыздар. Мына бул жигиттер куш болсо, биз канатыбыз, а канаты болсо, биз башкасыбыз дегендей, ушул ынтымакчылыкты ортодон жоготпоңуздар. Дайым мааракаларда ынтымакта бири бириңди эстеп, чакырып, мааракаларда, той тамашада ынтымак болуп эле жүрө бергиле. Ишиңе ийгилик бар, рахмат. Каалоо сөзүмдү айтайын. Айтыңыздар, айтыңыздар. Кулагым оорураак. Бирок катуураак сүйлөйм. Айта бер. Ассалому алейкум, алыскы жакындан келген туугандар. Мына бүгүн Зайнинин бир пиала чайынын шылтагы менен канчалык ёр биродарлар менен көрүшүп, чоң дарыянын боюнда Кошой Жан. Не, нормально. Караңгы болуп калат. Биз бир ушундай дарыяны сагынып, ушундай жерге кол менен келдик. Мына бул 30 жыл болду бирге турабыз муну менен. Мына бул Зайни канчалык жакшылыктарды өткөздү. Мына масжиттарды курдулар, больницаларды курду, беба кембагалдарга канчалык жакшылык берди. Алла таала буга берет дагы. Ошон үчүн айтат: сурамчы эч убакыт байыбайт, садака берген эч убакыт кембагал болбойт дейт. Мына ушунун ийиги, Алла таала мына бияка рызкылуу берсин, балдардын өмүргө барака берсин. Алла таала мына асмандагы, жердеги ар бир кырсыктардан өзү сактай көрсүн. Мына сиздердин һәм ушундай кош келипсиздер, баарыңызга рахмат дегениңиздерди. Мына бүгүн Нарзанда Зайн Инвест Жергетал элинин Чүйдө канчалык аксакалдары уган болсо, угман адамдарды чогултуп, бүгүн чай берип, баштарын бириктирип отурат. Алла ыраазы болсун, ушундайган берешен, ушундайган намыстуу элибизде жигиттер көп болсун. Мен Зайнидин кылган ишин көрүп туруп, чын жүрөктөн ушул ырымда Зайнидинге арнап турган келдим. Куттуу ушул Нарзанда эл менен чогуу болуп турам. Ыр кылып Зайни сен үчүн бак баракты толтурам. Колго калам кармайын, чын жүрөктөн Зайнидин ырларын сага арнайын. Кээ бир сендей жигиттин сөзү элге дем болот. Зайнидин сендей жигиттер эл ичинде кем болот. Зайнидин, сага кааларым: Алланын сүйгөн кулу бол, кызмат кылып дайыма элиңдин сүйгөн уулу бол. Чындыкты көрүп туруп көзүм менен, ыр кылып жазып кетем сөзүм менен. Кечир, иним, сени ушунча баалап кеттим, сен үчүн жакшылыктар каалап кеттим. Көзүм менен чындыкты көрүп турам, ыр жазам деп сага көңүл бөлүп турам. Менин жазган ырыма татыктуусуң, себеби эл ичинде эң бактуусуң. Сендей улуу инсанга көз тийбесин, жаманатты кара ниет сөз тийбесин. Кечир, Зайни, жазган ырым токтотомун, сени менен көрүшкөнчө коштошомун. Ассалому алейкум, амин, Алло акибар. Ырды жазган автору акын, аалым Ажакбар. Рахмат. Баракелде, баракелде. Баракелде, баракелде, Алла. Ушу Жергеталдын эли жөнүндө бир ырларыңыз барбы азыр мына эсиңизде? Көп жазган ырлар бар. Жергеталдын мыкта бир жазып кеткен жерим бар. Жергетал, жер экенсиң жанга жагым, сенсиң го гүл жайнаган менин багым. Шаркырап агат суулары тоолоруңдан, каркырап учат куштар зоолоруңдан. Ушунча жыл бассам дагы адырыңды, билгем жок сенин кымбат кадырыңды деген ырлар көп. Ох, баракелде, сонун саптар, сонун саптар. Ушундай саптардан дагы ырдаңыз. Алим ажы, арыбаңыз. Мына бүгүн керемет табият койнунда ушундай бекем иштер менен жакшы турабыз. Сиз жагынан жакшы ыр саптарды жазып келесиз. Ушул ыр саптар дайыма илхам келеби же кээде гана маалыматка жараша пайда болобу илхам? Алла ыраазы болсун, мен жакшы илхам, бул Алладан келген, буну мусулманчылыкта илхал дейт экен. Бул Алладан прямой берилген илим экен да. Анан муну баягы кээ бир Зайнидинге окшогон ушундайган адамдардын эл үчүн кылган кызматтарын, эмгегини көргөндө, ол адамды обязательно ырдабасаң, кандайдыр бир жүрөк болуп кетет экен. Мисалы, бир жериңе каракан уюп калса, жазбасаң оорукандай. Бул дагы ошол бирөөнүн эмгегини көрүп туруп, кызматын көрүп туруп, ушуну жарыя кылбасаң, өзүңдүн жүрөгүң. Мен аны ажыга барып келгенден кийин, ушу ырдабай эле койсом болот деп, баягы китебимди чыгарып бүтүп, ырдабай эле койсом болот деп ойлосом, чоң аалымдардан сурасам, токтото койбо дедилер да. Себеп Алладан келген да. Ыры бар азыр, мындай эсимден чыкпаса эле. Бир Майли. Эстеңизчи. Майли. Эй, топурак бел, шыбак бел, аттап жүрөм бирок жан, калың элге жарыя, мактап жүрөм бирок жан, дилдеген оймок белегим, сенсиң го менин керегим, дал ортоңо жарашкан көк букага желегим. Сууга бир барсаң, көтөрүп арчадан ийген челегиң, кызыл манат кыргагым, кыз бурактан ырдадым. Көргөндө сизди сындадым, көңүлүмдү ырдадым. Базар коргон аралап, сайга түштүм буракжан. Өз паркыңды билбестен жайга түштүм, буракжан. Арпашынын агасы дудур кыйра, буракжан. Эсимдесиң, ырдасам сени кыйла, буракжан. Буракжан деп боздодум, боздогонун койбодум. Экөөлөр беттен өппөсөм, аш ичкен менен тойбодум дейт. Баракелде, баракелде. Кара тегин калчасы, парчасы деген неме бар дейт, неме бар дейт. Бул болгону, значит, ошол маалга да туура келиши мүмкүн, ошол маалда жашаганга. Анан негизги калмактардын кол чалган учурунда бул Лютиков деп профессордун, Карбышев, Решетов да бар. Баардыгы деле ушул бир вариант, баардыгы да мен бир вариант көрдүм. Ошол маалда дейт, ушул Тянь-Шань өздөрүнөн баштап калмактардын кол салган маалда кеткен. Алай аркылуу деп жазган, анык Алай аркылуу. Ошондо кайсы жактан кеткен? Бул Тянь-Шань тоолорунан качан ошол баардыгы кеткен. Ошол жерде ушундай жазган. Анан акырында дагы айтат. Кеткенде 12 000 түтүн семья. Семья через Алай доехали до Гисара, до Гисара. Кара-киргизы, которые не считаются мусульманами. Ошол жерде бар. Андан кийин барып туруп Гисардын Балдыман эмираты аларга жебе бейбит жер келген кыргыздар отдельно Гисардын ошол жерде жашап турганда дагы ошол вариантта кайра дейт, мамлекетти өздөрү кура алып, кайтып анан деп кайтат дейт булар. Кайра кайтканда кайра ошол жолу менен, кара өрөөнү менен келип через Алай асты немеге чейин кеткен. Кайтып Тянь-Шань тоолоруна чейин кеткен. Арты болсо Каратигин өрөөнү. Бул жерге салып бир келген немеси Бешетов.